Кучакташып, сүйүнүшүп Шерибаев көзөмөлдөп берди. кол алышып атат. Федерациянын калыстарына билдиребиз. Оми. Ала Тоо командасы баары эле күчтүү балдар болчу. Эме, Таласбек берсе, мине беребиз. Баары ушу достуктан чыккан тажрыйбалуу оюнчулар. Кыргызстандын курама командасында чапкан балдары көп. Биз дайындалып чыкканбыз, бирок мындан Эми могу жанагы скорость менен токтошуна көзүм жеткен жок. Андан көрө өзүм казанга кирип кетейинчи деп чечтим. Убакыт менен кошо. Эң мыктысы бул Бекболсун байкеники болду. Вегас менен. Вегас менен өзгөчө болду. Өтүп кетет го деп ойлогом, бирок салып кетти. Мынакей, достор, Карим Кадыркулов. жаңы эле оюн аяктады. Алдыда текени берип койгула. Жогорку лиганын экинчи оюну. Ала Тоо жана Достук командалары беттешип, Жаш күч 12де. Достук командасы 7-2 эсебинде Ала Тоо командасын утуп чыкты. 7 саат 10до, 11де Кара Буура Сокулук командасы. 7-2 эсебинде Достук командасынын жетишкендигин кубаттап коелу. Келгиле, Ала Тоо командасы менен чогуу Омин алаканды Мынакей. жайып коелу. Кучакташып, Асылбек сүйүнүшүп Шерибаев көзөмөлдөп берди. кол алышып атат. Федерациянын калыстарына билдиребиз. Омин. Омин. Достуктун кулу болом деген Ала Тоо жамынып келип дүйнөгө, Ала Тоо жамынып кетем дүйнөдөн деп кечинен берсин. Калган дүйнөдө бир гана бата менен ийгилик гана коштосун, ат аман болгула, эсенчиликте жолугалы. Омин. Бар болуңуздар, эсен болуңуздар. Көлгөр федерациясынын калыстар тобуна чоң ыраазычылык билдиребиз. КТРК спорт каналына Алейкум. аппаратураны коюп бердиңиздер, ысык суукка карабай олтурдуңуздар. Жана ошондой эле Өнөктөш Шоро суусундук улуттук суусундук компаниясына, Мотор мотор майларына жана ошондой Тамашалар башталды. Ат өндүрүү индустриянын борбору Ат майданы, чоң рахмат сизге. Көк бөрү федерациясы, кыргыз спортунун Алайдын наморднигин чечип атат. Болду, эми тиштей бер деп. Оюн бүттү. Мынакей, достор. Достор, жаңы эле ойноп чыгышты жигиттер. Султан, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, байке? Рахмат, кудайга шүгүр, баракелде. Бүгүнкү оюнуңар кандай жүрдү? Сонун оюн болду бүгүн. Жогорку лиганын бүгүн биринчи оюну, буюрса. Ооба. Оюнуңар, группадагы оюнуңар. Ооба. Ушул оюн жөнүндө бир кыскача бөлүшпөйсүңбү? Атаандаштар жөнүндө. Оюн аябай жакшы болду. Ала Тоо командасы баары эле күчтүү балдар болчу. Ушу Алла Таалам бизге буйрук коюптур, биз уттук. Анан бир канча, үч салым салдың окшойт, а? Же төртпү? Үчпү же төрт, билбейм, байке. Бүгүн Каркыра кандай ойноп берди? Каркыра эмес, бул Брабус. А, бул Каркыра менен салдың, а, бирок? Экинчи очкону салдым го дейм. Бирөөнү Бекболсун салды, биринчини. Пегас менен. Ошондо кандай? Эми алмаш мине бермейт, а? Же Билбейм. Каркыра бир аз жарашпай атабы? Эме, Таласбек берсе, мине беребиз. Баракелде. Жарайсың. Ийгилик анда. Чоң рахмат. Эсеп саны Достор, дагы бүгүнкү жекеме жеке оюнчуларыбыздын бири Эрсултан Айдаркан уулу. Ассаламу алейкум, Эрсултан. Ассаламу алейкум. Баракелде. Оюндар кандай жүрдү бүгүн? Бул жөнүндө кыскача оюн талаасы жөнүндө. Оюн талаасы аябай күчтүү болду, эми башталганда эле атака жасашып. Биз негизи ушуну күтүп даярданып чыкканбыз, ушундай болоорун билип. Булар күчтүү. Баары ушу достуктан чыккан тажрыйбалуу оюнчулар. Кыргызстандын курама командасында чапкан балдары көп. Биз дайындалып чыкканбыз, бирок мындан күчтүү оюн болот дейбиз, ушундай эле. Күчтүү оюн болду, ушундай эле. Анан Эрсултан, мына Кудай буйруса, лига башталып, быйылкы жылдын Оюнуңар ачылды. Шахмат кандай болду, Эрсултан, мобу оюнда, бүгүнкү? Шахмат эми жакшы, эми буюрса дагы оюндарга дайындап чыгабыз. Эми кичине бир аз кемчиликтер болуп атат, эми ошолорду кичине оңдоп түздөп, дагы кичине тажрыйба кылабыз. Көрдүң да, кандай? Бул оюнда эми кичине оюндарын көрдүм, кичине аутка чыгып атат, түзгө жакшы токтобой атат, ошол болуп атат. Ошолорду үйрөтүп алсам, алар жакшы болот. Өзүң дагы бир салым салып кеттиң. Кандай, казанга кантип келдиң, кандай болду? Өзү келдиби же жетелеп келишти? Бирөөсүндө өзү келди, бирөөсүндө жетелеп барыштык. Үйдөнкүсүнө жетелеп бардык, ылдыйкысында өзүм келдим. Баракелде, Эрсултан, ийгилик анда. Рахмат, Алла ыраазы болсун сиздерге. Бүгүнкү дагы бир жигердүү оюн көрсөткөн чабуулчулардын бири Бекболсун болду Пегас менен. Мынакей, ассалому алейкум, Бекболсун, кандай? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Оюнга кирип чыгып, ушул оюнда бүгүн эмнени байкай алдың? Жакшы, эми оюн жакшы жүрдү го дейм. Мен өзүм ишенип тургам, жакшы эле ишенип тургам, эптеп утаарбыз го депчи. Анан ат дагы жакшы болуп калган, эми көп эле, көбү менден үмүт этип калды, атың жакшы депчи. Кудайга шүгүр, жакшы эле оюн көргөздүк окшойт дейм. Баракелде, Бекболсун, мобу биринчи салымың бир өзгөчө, башкача салым болду. Кандай, ошончолук деңгээлде тобокелге барышка туура келдиби аттын күлүктүгүнөн? Эми ал жерден бизге, мисалы үчүн, тигилер алдыда болчу, Ала Тоо командасы, бизге улак керек болуп калды. Эптеп мен жыгылып сыгылсам дагы, эптеп Алла Тааланын буйругу, жыгылсам да бир салып кетейинчи деп аракет кылдык, буюрса. Баракелде. Анан бирок өзүң артыңда чабып келип атты, өзүң кандай ишеним болду, Пегаска жетет, жетпейт деген? Ишеним, жетет деген ишеним деле болгон жок, анткени аркамда Нурбек байке бар болчу. Камчы сабаганда эле уже мен жетпейт деп эле салам деген ой менен өңгөрдүм. Жакшы, буюрса, Кудайга шүгүр. Бирок казандан бир аз өтүп барып, ушундай бир катуу тобокелге бардың, өзүң кошо чабышка туура келди казанга. Эми мобу жана скорость менен токтошуна көзүм жеткен жок, андан көрө өзүм казанга кирип кетейинчи деп чечтим, улак менен кошо. Негизи эле, Бекболсун, Пегас жөнүндө бүгүн кандай болду, мындай көңүлүңө толо ойноп бердиби? Пегас эми мен үчүн толо эле ойноп берди, жакшы экен, гүлүк экен. Тренировкаларда кичине көнө албай, жакшы көнө албай аткам, азыр Кудайга шүгүр, оюн учурунда жакшы эле болду го деп ойлойм. Көнүп калдык, көнүшүп калдык, буюрса. Анан өзүң дагы баягыда кичине бийигирээк болуп атат дедиң эле, азыр кадимкидей эле эңип аттың же баягы өзүң айткандай кум бир аз бийик болуп? Мен өзүм ойлоп жүргөм, бирок тияктан делечи, азыр бияктан кичине жетсем, тиги кумдан жакшы эле жетем го деп ойлонуп жүргөм. Буюрса, кумдан жакшы эле экен, сонун эле жетип атам жерге, жакшы. Буюрса, Пегастын табы деле жакшы. Пегас, мынакей, достор, бүгүнкү эң мыкты салымдарды салып кеткен ушул Пегас жана Майрамбек и Бекболсун. Бекболсун, ийгилик анда. Рахмат. Кайрылып жасап коеюн. Ассалам алейкум. Күйөрмандарга эмне дейм эми? Биринчиден, ден соолук. Ошо сиздер колдоп турсаңыздар, биз жакшы оюндарды көргөзгөнгө аракет кылабыз. Биз сиздер менен, сиздер биз менен болсоңуздар, буюрса, жакшы болот го деп ойлойм. Ассалам алейкум. Ийгилик, кудай буюрса, кийинки оюнуңарда да жакшы результаттарды күтүп калабыз. Мынакей, достор, Алтынбек уулу Бекболсун жана Пегас жаныбар, суук көздөн алыс болсун. Өтө мыкты оюн көрсөттү бүгүн Пегас. Мынакей, макул, ийгилик. Мынакей, бул жакта күйөрмандар сүрөткө түшкөнү келиптир. Жигиттер, ассалам алейкум, баракелде. Бүгүнкү оюнга күйөрмандык кылып келипсиңер да? Ооба, бүгүнкү Достук командасына күйөрмандык кылып келгенбиз. Көптөн бери эле ушул Достук командасына күйөрмандык кылып келебиз. Баракелде, кубанычта чек жок. Кубанычыбызда чек жок, жүрөгүбүз түшүп калды чын. Ала Тоо экини салып кеткенде. Ооба, Бекболсун байкеден ушундай салымды күткөнбүз, Пегастан күткөнбүз. Салат болот деп, салым болот деп, салым болду. Андан ары да улантып Султан байкелер, Ошол салым салып, Айдар байкелер, Сули байкелер салым салып, бүгүн жеңишке жетишти. Жеңиши кут болсун! Дагы Достук командасынан биринчи орунду күтөбүз. Буюрса. Буюрса. Баракелде. Өзүңөр каяктан келдиңер? Биз өзүбүз Жети Өгүздөнбүз, Жети Өгүз командасы менен келгенбиз. Канча жылдан бери Достукка күйөрмансыңар? Мен ошо эс тарткандан бери эле ошо улакка кызыгып, улак ойноп келем. Ошо Достук командасына көптөн бери эле, Манас байкелер, ушундай чоң улакчылар бар ал жакта. Эми алар Ала Тоодо, эми Ала Тоого деле күйөрмандык кылганбыз, бирок Достук командасы биз үчүн чемпион, ар дайым чемпион. Тарыхта булар эң мыкты тарых жараткан командалар да. Анан могу сага ушул бүгүнкү эки оюндагы салымдын эң мыктысы сен үчүн кайсыл болду? Салымдын эң мыктысы бул Бекболсун байкеники болду. Пегас менен, а? Пегас менен. Өзгөчө болду. Өзгөчө болду. Өтүп кетет го деп ойлогом, бирок салып кетти. Анча чек жок. Ийгилик! Атың ким, иним? Эсен. Жарайсың, көптөргө күйөрман болуп, сен дагы, кудай буюрса, улак чабып кал жигиттерге кошуп, а? Ооба, буюрса, чабабыз. Баракелде, азамат.